Акынды сүйүп күткөн кулагың бар, айтышка таңда келген убагың бар. Акындарды чын дилден колдоп койчу, ай, Каракол, жалгыз бир дой сурарым бар. Ай, баракелде. Караколдун койнунда жарык көргөн Канатбеков Акжол деген уланың бар. Апамдын эскерүүсү болуп турат, андыктан менин мындай планым бар. Семетейдин «Манас» деген уранындай, менин бүгүн «Майра» деген ураным бар. Ай, ей, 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 ей. Кечеги калган төрт киши, бул төртөө тең бирдей өрт киши. Сахнага чыкканда кадимки ажар көрк киши, жакшы эле комуз чертиши бар экен чиркин, ичинде эки кыз, эки эр киши. Булардын туура болсо экен бири бирин оңдоп берчиши. Ошого мындай оюм бар: акындардын ичинде кезек беришмей оюн бар. Ансыздан апамды эскерип, бүгүн аш эмес, 40 эмес, тоюм бар. Айтылсаң экен сахнада не бир сонун сонундур. Ошол айтышты көрөм деп келген, бул жактан өнөрдү сүйгөн тобуң бар. Акжол той деген ким эле? Бул Канат Майранын баласы. Апасы кетип дүйнөдөн, баланын айыкпай жүрөт жарасы. Бирок калың элдин колунда Акжол тойдун дабасы. Ушу талашка түшкөн төртөөнү мен болоюн арачы. Анткени жашка толуп калбасын бу көздөрүнүн дой карасы. Эскерүү бети берип жатканда байгеге талашат деп бир баласы, мен катөртөнө кезек бербесем, апакем болор нааразы. Баракелде. Акжол такыр жаман ой дебечи эле. Акжол акындардын эң башкы желеси эле. Бирок ошол акындарга желе кылган Майра кыз Акжол тойдун энеси эле. Эгер чиркин элим колдоп жөлөсө эле, эгер мени апам акын бол деп төрөсө эле, пейилди кенен коюп жол берейин. Эгер элим туура эмес дебесе эле, ошол казактан келген кызга кезек бердим, көрүнөт апакемдин элеси элең. Ай, ей, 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 ей. Ай, баракелде. Көрүнөт апакемдин элеси эле. Акжол мындай чиркин жаман ой дебечи эле. Ал азамат агаларым келбей калды, болбосоң апакем алардын да энеси эле. Элмир Жеңиш устаттарым келе албады, болбосо алар дагы. Аларга да эл сүйгөн жеңес эле. Бирок Акжол дайым бузук ойдон четтесе экен. Элге чиркин терс көрүнүп кетпесе экен. Төрт чоң залкар келе албай калды мында. Бирок алыс жүрсө дагы апабыз да эстесе экен. Ай, е, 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 е. Деп ойлогом мен кече. Кара колдун атынан кара жаак ак таңдай, кара көздү ак маңдай карышкырларга беттешем. Калпынтып сөздүн каймагын, бу калыстык сөздүн эптешем. Жарабай калар чынында жакшы жолдон четтесем, жакшы эле көлө көрөр калыстар, мен мындай жакшы эле ойдун эптесем. Мен кантип ушул төрт мыктың акындар менен кектешем. Ошенткиче булардын айткан сөзү жаннатка, Аллахым эгер буйрса, апама чейин жетсе экен. Анткени акындын сөзү кадимки жүзүндөң экен, бетте экен, акындын көркү кепте экен. Ошол акынды колдоп тургула, силердин оттой күчүңдөн мобул зал жылып кетсе экен. Ай, рахмат. Айтыш эми эң кызык болсоң экен. Кадимки Токтогул менен Жамбыл арасындай элдерге жакшы сөздөр жуксаң экен, көкүрөктүн көптөн көксөр дабасындай. Арубак ортолордо ынтымагы болуп турсун чоң жерене санаасындай. Булардын эки сабы болсоң экен, 2 жыл ойлоп таппас санатындай. Анан калыстарда кара кылды как жарса экен, калыстыкты калыс айткан карачымдай. Ай, е, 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 е. Акжол бүгүн жолду бербей койсоң эгер, анда бакем ичтен бир аз наалат кылат. Анткени жакшы тойдо жакшы кезек беришимди Кудай өзү моминтип каалап турат. Мен ага каршы чыкмак белем чиркин. Азыр акылым туура чиркин иштөөгө жарап турат. Албетте калыстарым акындарга кадимкидей чоң-чоң бир талап кылат. Анан калыстар да калыс чечсин суранамын, силерди көктөн кара чакең карап турат. Ай, е, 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 е. Эми жакшылап колдоп отур, агайыным. Мен дагы араңарга кошулайын, апакенин тоюна келген болуп, мен дагы айтыш көрүп отурайын. Ушулардын арасында жакшы сөздүн көркүн чиркин терейин угалайын. Анан биринчи чыккан акынга аз упайды бербеши деп калыстардан суранайын. Ай, е, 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 е. Агалар, иштериңер илгерилет, силердин арышыңар арыласын. Ушул чиркин бүгүн айтыш кадимкидей көп жаратты жүрөктөн дарыласын. Кыргыздын улуулары, сулуулары оорубасын, эч убак арыбасын. Эми Акжол ырыңды эрте бүтпөсөң, азыр чиркин эл тараптан чабыласың. Ай, е, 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 е. Бирок билем, эмки айтыш болгон кезде карабай эч нерсеге катышамын. Ошол кезде оозумдун отун чиркин ушул чиркин акындардай чачышамын. Ошентип жакшы-жакшы сөздү сүйлөп, араңарга кадимкидей батышамын. Анда дагы силер чиркин колду чап, жүрөктүн күйгүзгүлө катышамын. Ай, е, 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 е. Баракелде, рахмат.